Мамлекеттик бажы кызматына 2021 жылы 48 миллиард 384 миллион 500 миң сом суммасында план белгиленген. Бирок иш жүзүндө көрсөткүч 97% түсүп, бажы кызматы төлөмдөрдү дээрлик 1,5 миллиард сомго аз чогултту. Буга негизги себеп дүйнөнү каптаган коронавирус инфекциясы болду. Пандемия шартында Кытайдан келген товарлардын саны азайып, импорттун көлөмү кыйла төмөндөп кеткен. Пандемиянын шартынын жана алгоритмдин негизинде bizde plandık körsötküşmenen bazı tölümdörün çoğultu bir top kıyınçılıkka turdu, kıyınçılıklarga duşar bolduk. Birok bolgon güç hareketlerimizdi, jumşak hareketimizdi jasadık ortodo. Ал эми бул жылдын алгачкы 3 айында бажы кызматы 14,12 миллиард сом жыйнады. Негизинен финансы министрлиги 14,15 миллиард сом жыйноо планын койгон. Бирок ал көрсөткүч толук аткарылбай белгиленген суммадан 268 миллион сом аз чогултулган. Ага карабастан мурдагы жылдарга салыштырмалуу өсүү ыргагы бар. Кытай мамлекетинен киргендигине байланыштуу эки өткөрмө пунктубуз бар, жакшы элестер, Иркестан, Торгорт. Азыркы учурда мына бүгүнкү күнгө жүктөрдүн өткөрүү шарты тартиби алгоритмди эске албаганда пандемияга чейинки көрсөткүчтөрдүн калыбына келди десек болот. Бажы кызматында мыйзам бузууларга каршы активдүү аракеттер жасалууда. Деген менен аталган кызматта былтыр 2400'дөн ашык мыйзам бузуу фактылары катталган. Бул көрсөткүч 2020 жылга салыштырмалуу 76% көп. Укук бузуулар боюнча 2250 иш козголгон. Натыйжада өндүрүлгөн айыптын төлөмү 10 миллион 700 миң сомду түздү. Ал эми быйылкы жылдын алгачкы 3 айында эле 600'дөн ашык мыйзам бузуу катталды. Учурда тиешелүү иштер жүрүүдө. Аныкталган кылмыш фактлар боюнча 170 материал өткөрүлүп берилди. Булар боюнча мамлекеттик бюджетке келтирилген зыяндын орду 98,3 миллион сомду түздү. Бул 2020 жылга салыштырганда 73,2 миллион сомго, же болбосо 290,3% жогорулады деп айтсак болот. Белгилей кетсек, 2022 жылга республикалык бюджеттин долбоорунда бажы төлөмдөрүнүн түшүүсүнүн болжолу 98,15 миллиард сом суммасында белгиленген. Ошол себептен бажы кызматынын алдында мыйзамсыз иштердин алдын алып ачык айкын иштөө зарылдыгы турат. Автандил Бактыбеков, Келдибек Уланбеков, СТВ.